Туугандар, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Ушул үйдү сатыкка чыгардык, туугандар. Адреси Ош шаары, Кызыл Байрак айылы. Кызыл Байрак деген жазууну билесиздер, а шаарга карайт, Ош шаарына карайт. Кызыл Байрак деген жазуудан солго бурулуп, каналдан өтүп и баягы тар көпүрөдөн оң жака бурулсаңыздар, жаңы мектеп түшүп атат. Ошо мектептен эле прямой бир 200 метр айдап, кайра өйдө чыккан жол бар, туугандар. Ошо менен келсеңиздер, ушул үйгө келесиздер. Примерно каналга бир 350 метр жакын, туугандар. Мына үйдүн аркысы ошо каналдан суу тарттырган да, 350 метр шланга көмүпчү. Мына жерге чейин каналдан суу келген, туугандар. Үй, ошол үй жери 6 соток жер, туугандар, 25ке 25, мына квадратный жерлер. Жолунун арткы тарабынан болот. Мына үйдүн аркы жагынан жол, тикке кеткен жол болот. Мына бир жак бурчу бул жактан, бул жагына 25, бул жагына 25. Үй буягына 8 метр, бул жагына 12 метр, туугандар. Үйдүн узун турасычы төрт комната бүткөн, сырты ушундай кирпичтен урулган. Үйдүн шыбак боло элек, отделкасы кылына элек, туугандар, отделкасын кылыш керек. Бир комната үй шыбалган, калган үйлөр шыбала элек, туугандар. Үй жер тегиз жер бирок, туугандар, мына жер вообще сонун тегиз жер да. Кызыл Байракка билесиздер, жаңы мектеп түшүп атат, каналга да жакын. Документациясы пока кызыл китеп эле бар, техпаспорт бүтө элек, туугандар. Ушул үйдү жакса, келип көрүп, жакса алыңыздар. Баасы 43 000 доллар, бир аз түшүрүп беребиз. Бир жакта билесиздер, жерлер өзү эле 40 000, 35 000 болуп атат, каналга жакын жерлер. Өйдө жактар 2 миллион, 2 миллиондун өйдө жагы плюс минус болуп атат. Ошо, туугандар, документациясы таза, калктуу конуш жерлер, кошуналар келип жашап атат. Мына үй, айттым, ошо каналдан суу тарттырган, свет тартылган и ана жерге чейин жолго шагыл төгүлгөн, ана үйдүн тушуна чейинчи. Шаарга эле жакын, туугандар. Үйгө бир аз вложение кылыш керек, бирок действительно элечи сыртын шыбатып, отделка иштерин кылыш керек. Үй фундамент жакшы эле куюлган, туугандар. Мен өзүм келип кыйла жардам бергем, почти тууганчиктин үйү да. Ошо баасы 43 000 доллар. Через ипотекада жолу бар, туугандар. Эгер алам десеңер, кылып беребиз. Ошо 0559 11 20 50 номерине кайрыла бересиздер.